Баткенде тил күнү белгиленди. Мамлекетте тил күнүнүн 30 жылына карата Баткен шаарында мугалимдер менен 200'ден ашуун студент "Тилибиз турса сүйлөнүп, тирүүбүз биз түбөлүк" деген аталышта жөө жүрүшкө чыгышты. Иш-чаранын катышуучулары Турумбай Садыков көчөсүнөн тарта Исхак Разаков көчөсү аркылуу Манас комплексине чейин жүрүштү. Мында кыргыз тилинде газалаган урандар менен тилге арналган ырлар да айтылды. Мугалимдер мындай жол менен жаштарды кыргыз тилин сактоого өнүктүрүүгө тарбиялап жаткандыктарын билдиришти. Бул сыяктуу иш-чаралар тил күнүнө арналган 1 айлыктын алкагында 10-октябрга чейин өткөрүлүп турат.